Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Оштон салам айтабыз, Кара Суу районуна караштуу Беш Мойнок айылынан салам айтабыз. Беш Мойноктон Мирландан эки ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келдик. Кандай аттар чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар, жакшы байкаңыздар. Чабып кетти, скоростун көрүңүздөр аттын. Ат жакса, байланышасыздар. Кандай ат болду, эми маалыматына чогуу күбө болобуз, туугандар. Жерде кашка биринчи номерде. Эскерте кетебиз, эки ат чыгат бул чыгарылышта. Скоростторун дагы көрүңүздөр, чыкканда эле чабып көрсөтүп койду. Мирлан, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы? Келдик, иштер жакшыбы? Саламат, иштер жакшыбы? Өзүң аттарды сатууга койдуң. Аттар сатууга. Ошондо эки ат чыгат бул чыгарылышта. Эки ат чыгат. Биринчи номерде ушул жерде ат. Жерде ат. Жерде аттын эми жашы канчада болду? Жашы жаңасы. Жаңасы, 4 жаш. 4 жаш. Породасы кандай эми мунун? Породасы кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы. Ал тайпа тайпаны орус жылкы демесин, кыргыз жылкы. Местный эле. Местный эле. Бою канча чыгып болот эми аттын? 1.50дөн өдө. 1.50дөн өдө. Улакка чабылып. Улакка быйыл чабылып атат. Жаңы чабарбы? Жок, жаңы чабар. Кирип чыгыштары кандай эми быйыл чабылса? Чаап көрүп деле ала берсин. Чаап көрүп ала берет. Ат текшерип көрүп ала берет. Текшерип көрүп ала берет. Дух вагон батты. Вагон, кысасы. Кайтпайт. Кайтпайт. Үйдө жүрдү быйыл. Үйдө да жүрдүбү? Быйыл. Буту колу таза. Буту таза. Ушундай бастырсаң, үстүлөрү кандай аттын? Эң жакшы. Кирип чыгыштары кандай атка кирип, жыйынга кирип чыгыштары? Жок, быйыл чабылып атат, чаап көрүп ала берет эми. Кайманат койдуң, койбодуңбу? Кайманат жок. Кайманаты жок, жерде ат. Жерде кашка. Жерде кашка. Мына көрүңүздөр, жерде кашканы. Жеп ичине жооп бересиң, тээп тиштебейт, э? Жок. Ошондой эме, биринчи номердеги атты чабып көрсөтүп койдуң. Сууту келген окшойт, даяр окшойт. Даяр, чаба берет. Сразу шарт эле чаба берет. Шарт эле чаба берет. Мынакей көрүп турасыздар атты. Чаап көрүп алса болот деди. Эми баасыны, чабар аттын баасын канча коет? Чогуу угабыз сиздер менен. Эми бул аттын, биринчи номердеги аттын баасын айтпайсың, баасы канча? 220 000 досум. 220 000 сом. 220 000 сом. Сүйлөшүүлөр кеми болот буюрса, а? Болот. Мынакей туугандар, биринчи номердеги аттын баасы айтылды. Бизден алыстабаңыздар, дагы бир жакшы ат сатууга чыкмакчы. Бизден алыстабаңыздар, мына экинчи номердеги кара кашка дагы чыгып калды. Чогуу маалыматына күбө болобуз. Кандай ат болду? Мирлан маалыматты берет, атты бычымыны, сыныны байкаңыздар. Экинчи номердеги ат ушул экен, жаныбар. Кара кашкасын издегендерге кара кашкасы аттын. Кашка деген. Бул ордунда турбайт го, э? Мунун эми жашы канчада болду? Жашы 3 асый. 3 асый, 6 жаш. 6 жаш. Породасычы? Породасы кыргыз жылкы болсо керек. Кыргыз жылкы. Казыктар, туяктар таза. Таза. Тээп тиштебейт. Жок, ондой жок. Быйыл жайы менен турду, куугазык болуп. Куугазыкта турган атпы? Жазда келген досум мага. Жазда келгенби? Жайында улакка чаптык. Жазда да улактарга чабылып аттыбы? Жайында улактарга чабылды. Жайлоо улактарына чабылып турду анда, э? Улактары кандай чыкты эми? Улактар жакшы. Жакшы. Кандай улактарга чабылды ошондо? Кандай улактарга чабылды? Торпок улактарга чабылды. Торпок улактарга. Бул кой бер деп атабы, кандай эми? Бою канча чыгып болот аттын? Бул деле 1.50дөн өдө деп коеюн анан. Бул деле 50-55 аралыгы. Ошондой. Тээп тиштеп жаман өнөрү жокпу? Ондой да жок. Таккага жоош эле, колго жоош. Таккага жоош. Атты улагын текшерип алса болот, жазда да тынбай чабылса. Азыр 15 күн багылды. Анан 10-15 күндөн бери асылып атат только. Минилек. Минилек. Суутуш керек. Суутуш керек азыр. Көрсөтүп коебуз. Бирөөлөрүнө кичине аяк бияк эмелерин көрсөтүп берсең көрүүчүлөргө. Атты көрүңүздөр, туугандар. Кайман аты кандай аттын? Адидас. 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 Адидасты өзүңүздөр көрүп турасыздар. Адидас жакса, байланышасыздар, туугандар. Көкүрөгүн, аркасын тартып кой, көкүрөгүн тартып кой. Аркасын тартып. Арка алдыны көрүңүздөр. Үстүлөрү толобу аттын? Кыска коюп кой да. Кыска бир кое берчи. Мынакей. Өзүңүздөр баа бериңиздер. Кое бер деген ат экен өзү. Камчы самчы көтөрбөйт окшойт, а? Камчы урсаң бара каласың. Камчы урсаң бала каласың. Өзү элпек элеби? Ол элпек эле. Мынакей. Токтогондорун көрүңүздөр. Эми токтото береми. Бул ат дальныйга чапчыбат экен да жаныбар, а? Узата чапчыбат. Дур, мына баш кабактарын көрүңүздөр. Жооштугун көрсөтүп. Жооштугун дагы көрүп коелучу. Кармата берет. Кармата берет. Боюм 1.80 башында. Мен боюма карап ала беришет. Өзүңүн боюң 1.80. Эми баасын айтчы Адидастын. Баасы 400 миң сом. 400 миң сом. 400. Демек аттын улагы тамай, э? Тамай. Номерлерди айтып өтсөң? 552 менен. Плюс 996 552 менен 92 92 42 42 82 82 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Лайк басууну унутпаңыздар. Саламатта калыңыздар.